Рамадан, Рамадан, Рамадан. Ассалому алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр! Рамазан айыңыздар кут болсун дагы бир жолу. Эмесе дагы куттуктоолорго кезек беребиз. Азыр болсо биз дагы эле көчөдөбүз. Азыр баардыгы эле телефон чукулап калышты. Мыякта да бир жигит телефон чукулап атат, барып көрөлүчү. Ассалому алейкум, кандайсыңар? Интернетте отурасыңбы? Интернетте турасыңбы дебейинби? Карап атканбыз. Саатты караппы? Таанышып алалы, менин атым Жакут. Асылбек бизге. Эми эме сүрдөп атасыңар, титиребегиле, жөн эле жакшылыкты тартып жүрөбүз, жакшы күндөрдө жүрөбүз. Ыйык Рамазан айы келип калыптыр. Ушул ыйык Рамазан айында кыргыз элибизге бир жакшы тилектериңиз болсо, угалы деп ойлоп атабыз. Кандай дейсиз? Ассалам алейкум! Жалпы кыргыз элибизге кирип келген улуу Рамазан айы менен чын жүрөктөн куттуктамакчыбыз. Аллах таалам ушул Рамазан айында баардык адамдардын күнөөлөрүн кечирип эткен, сиздердин да, биздердин да баарыбыздын күнөөлөрүбүздү кечирип, Аллах таалам эки дүйнө бактылуулук берип, ушу Рамазан айынга жеткирген Аллах тааламга көп көп шүгүрлөрдү айталы. Жана ошондой эле биздин баардыгыбыздын билип билбей кетирген күнөөлөрүбүз болсо, бири бирибизди кечирсин Аллах таалам. Жана ошондой эле кимде кимди билип жана билбей таарынткан болсом, баарыңыздардан чын жүрөктөн кечирим сурайм. Албетте, пендебиз, күнөөкөрбүз, көп кемчилик кетиребиз дегендей. Ассалам алейкум, саламатта калыңыздар. Сен сразу эле коштошуп салдың го мен менен. Каят, макул, рахмат. Бирок жакшы айтты, кимде ким билип билбей капа кылсам, кечирип койгула деп. Мага дагы аябай таасир берди сөзүң. Мен да учурдан пайдаланып, бир тууганыма кошулуп, Жакутту да кечирип койгула, мен деле көп адамды тааныттым, мени да кечирип койгула, экөөбүздөн кечирсин да. Макул, рахмат, ассалам алейкум, рахмат. Рамадан.